Саламатсыздар, урматтуу замандаштар. Биз бүгүн студиябызда дүйнөлүк финанс рыногунда болуп жаткан өзгөрүүлөр туурасында кеп кылмакчыбыз. Тагыраак айтканда, бүгүнкү күндө ушул Америка долларынан баш тартуу идеясын бир канча мамлекеттер көтөрүп чыгып атышат. Ушул биздин өлкөбүздүн экономикасына кандай таасир этет? Биздин студиябыздын коногу экономика илимдеринин доктору Айылчы Сарыбаев мырза. Саламатсызбы? Саламатсыз. Мына өзүңүз жалпы баарыбыз эле көрүп жатабыз, ушул дүйнөлүк ири өлкөлөрдүн айрымдары ушул доллардан баш тартабыз деп өздөрүнүн ушул соода алакаларын улуттук валюта менен жүргүзөбүз деп атышат да. Ушул канчалык деңгээлде реалдуу? Эми муну кичине бүгүн эле баштала калган проблема эмес. Бул өзү негизи чыңалып азыр ошол бир аябай бир жарыла турган мезгилге жетип калган да. Ошондуктан маселе козголуп атат. Анын себептери көп. Анын ичинен эң негизги себептери болуп 2008 жылкы дүйнөлүк финансылык кризис болду. Ал дагы ошо Америкадан башталып калды эле. Америкадагы банктар жарылып кетип, анан бир топ өлкөлөр кризиске дуушар болду. Анан ошо кезде анча мынча кризиске моюн бербеген Россия менен Кытай болуп калды. Мындай кылганда Америка өзү да бир топ мүчөлүштүккө туш келди. Европа өлкөлөрү, башка өлкөлөр анан ошо мезгилде маселе козголду. Эмне үчүн дүйнөсү бүт баардыгы тең долларга байланган? Жалгыз долларга. Эгерде бүт дүйнөсү баары биригип кайра өзүндө айланып жүргөн товар сатарга тиги сатылып аткан доллардын баарын кайра Америкага берсе, Америка ошол доллардын немесин кайрып бере алабы деген маселе козголду. Жалпы баарыбыз көрүп атабыз, ушул согуш жүрүп атпайбы? Украина менен Россиянын ортосунда согуш жүрүп атат. Анан чындап эле бул жерде балким Россиянын дагы жеке амбициясы туруп аткан болушу мүмкүн. Себеп дегенде баягы каршылашып атышат да Америка менен. Албетте. НАТО мамлекеттери менен каршылашып атышат. Албетте. Анан бул согуш талаасында эле эмес, финансы рыногунда дагы каршылаштыкты күчөтүп атышат. Россия да 90-жылдан кийин өзүнүн резервдерин ошо Америкада сактачы. Америкадан көп баалуу кагаздарды сатып алган. Ошо батыштагы банктарда бүт Америка тиги Россиядан барган миллиардерлер Россиянын өзү мамлекеттик банкы деле ошол жакта сактап калган. Анан чыр чатак башталгандан кийин эле Батыш Европа, Америка Россияга каршы санкция сала баштады. Көп ишканаларды Россиядан чыгарып кете баштады. 300 миллиарддан ашык доллар Россиядагы акчасын азыр басып койду. Эч жака чыгарып анан Россия албетте бул демилгенин азыркы бүгүнкү күндөгү демилгенин башында Россия турат. Себеби Американын негизги максаты, батыш өлкөлөрүнүн негизги максаты ошо финансылык согуш аркылуу Россияны алсыздандырып, экономикасын талкалап, Россиянын өзүн жоюп салабыз керек болсо деген амбиция болду. Анан албетте Россия өзүнүн ошо жан айласы үчүн жанталашыганын жанагындай давай доллардан баш тарталы деп өзүнө союздаш, өзү менен чогуу соода кылып жүргөн өлкөлөрдү мындай демилге көтөрүп тарта баштады. Ушул окуянын тездеп кетишинде бирден бир себеп болуп, балким ол кече жакында эле Путин менен Си Цзиньпин Москвада жолукпадыбы? Анан ошол жолугушуудан кийин эле ушул окуя тездеп кеткендей көрүнүш алды да. Жок, кандайдыр эмес. Мен муну мындан 5 жыл мурун эле өзүм бир макаламда айттым эле. Дүйнө жүзүндөгү экономикалык жана саясий борбор, дүйнө жүзүнүн экономикалык жана саясий борбору, то есть негизги чечимдер эми Азия континентине өттү деп. Анын себеби экономикалык өсүш жана анын келечеги кайсы континентте, кайсы өлкөлөр тез өнүгүп атат, кайсы өлкөлөр ошо көп прогресс кылып, көп илим техниканы пайдаланып алдыга тез чыгып кетти, кайсы өлкөлөр токтоп калды, артка кете баштады деген мааниде айтылып эсептеп бердим да. Ошондо эле ошо мындан 5 жыл мурун эле мен мындай айттым эле. 2013 жылы баягы ШОСТу курабыз дегенде, ШОСТу түзөбүз дегенде Назарбаев баштап ошо кезде Си Цзиньпин Алматыга барып, анан Алматыдан Бишкекке келип 2 күн жатып калган ошо жерде. Бул Си Цзиньпиндин 2 күн дүйнөсүндөгү башка өлкөлөрдө жатышы бул мындай бир өзгөчө көрүнүш да. Мына өткөн жолу дагы 2 сутка, 3 сутка Россияда жүрдү, Кыргызстанда 2 сутка жүргөндө мен да таң калгам, бул Кыргызстанда
ушунчалык эле маанилүү болуп калдыбы Кытайларга? Эмне үчүн бул ушунчалык дүйнөдөгү номер 1-2 болуп турган өлкөнүн башчысы тырмактай Кыргызстанда 2 күн жатты деп ойлогом. Анан кийин анализ деп талап отурсак, дүйнө жүзүндөгү өнүгүү Азия континентин өтө баштап турган анын борбору биздин Кыргызстан болуп атат. Азия континентинин, Орто Азиянын эң борборунда биз турабыз. Кичинекейбиз да, элибиз аз да, экономикабыз жок да, жардыбыз да, бирок ооруки саясий согуштук мааниси абдан чоң экен биздин республика. Андыктан Си Цзиньпин бекеринен келбептир, бекеринен 2 күн Кыргызстанда жатпаптыр. Ошондон баштап ШОС күчүнө кире баштады. Евразия күчүнө киши Евразия биримдиги жана экономикалык биримдиги күчүнө кире баштады. Андан БРИКСТе түшчү. БРИКСТе болсо как раз азыр ушунчалык өнүгүүсү ылдам болуп аткан өлкөлөр кирди. Алар кимдер? Бразилия, ошол эле Түштүк Африка Республикасы чоң өлкөлөр булар. Мына жакынкы чыгышта дагы өтө бай өлкөлөр дагы мына кийинчерээк өтө тез өнүгүп нефти менен жашагандан көрө башкача аны көтөрүлдү. Иран практически мындай алып караганда жок болгону менен бул ядролук өлкө. Бул мында уран иштетип аткан күч биринчи жолго коюлган. Тегерегибизде Иран турат, ар жакта Пакистан ядролук өлкө, Индия удагы ядролук өлкө, Кытай ядролук өлкө, Россия ядролук өлкө. То есть баарыки согуштук потенциалын алып келгенде да, экономикалык потенциал элинин санын алып келгенде да биздин Азия континенти азыр умтулуп тез алдыга чыгып бара жатат да. Андыктан Россия болсо өзү 70% азият. Адеги негизи москвичтер өздөрү дуулдап калышат. Биз европейбиз, биз европабыз, биз европалыктарга борушубуз керек деп бир көтөрүлгөнү менен фактически Россия өзү евразиялык негизги Азия өлкөсү. Андыктан Россияны деле европалыктар көп теңей албайт. Силер жарым азиятсыңар, силер жарым татарсыңар деп шылдыңдап келишет, басынтып келет. Ошон үчүн Россиядагы азият деп коюш керек. Казакстан, пожалуйста. Эми территориясын алсаңыз да, Россиянын территориясы, Казакстан территориясы, Монголиянын территориясы, ага Кытайды кош, Орто Азияны кош, бул эмне деген өлкөлөр өзү? Демек жаратылыш байлыгы боюнча азыр биздин континент дүйнөсүндө эң биринчи орун. Ну, Африканы да мактап атышат, Африкада ал көп пул көп деп атат. Африкадан ким калбаган байлык бизде жаратылыш байлыгы бул келечектики деш керек. Келечек байлык, келечектин байлыгы бизде. Ушунун баардыгы фактор деп аталат. А Россияны болсо, Россиянын жана байлыгы өзгөчө жанагы Азия тарабындагы байлык дүйнөсүнүн баарын кызыктырып келет. Ачыгып айтышат, эй орустар, силер муну тиги незаслуженный алгансыңар. Силер жөн эле тиги бекер эле болбогон жерден эле басып алгансыңар. Муну бүт дүйнөсү бөлүшүш керек деген принцип бар да. Бул чоң маселе. Анан ошонун тегерегинде азыр мына валюта согушу күчүнө кирип калды. Россия дагы чыгып айтты, менде байлык толтура. Бүт дүйнөсүнө сатам ушунун баардыгы. Только орустун рублуна сатам деп азыр маселе койду ачык эле. Мына ушул доллардан баш тартуунун биринчи кадамы катары карайбыз, сактап алуубу же кандай? Мына Бразилия менен Кытай өз ара соода жүгүртүүнү өздөрүнүн улуттук валюталары менен ишке ашырмай болушту да жакын арада. Анан бул канчалык деңгээлде ошол дүйнөлүк экономикага таасир эте алат? Бул эми баягы болгону доллардан чыгасың. Кыргызстанда эле биздин республикада эле башында мыйзам кабыл алынган. Бардык чет өлкөлүк валюталардан баш тарталы, доллардан баш тарталы, Кыргызстандын ичиндеги соода саттыктын баардыгы сом менен жүрсүн. Бул ар бир өлкөнүн мыйзам ченемдүү көрүнүшү. Ар бир өлкө өзүнүн валютасын менеждеш керек. Болбосо валюта чыгаруу эмне кереги бар? Андыктан Кыргызстан дагы башында 80-90% долларга байланып калды эле. Бүгүнкү күнү ал азайды. Элдин дагы көпчүлүгү өз акчасын долларга эмес өзүнө керектүү сомго көпчүлүгү уже кой баштады. Сом баары бир каяка барсаң да Кыргызстандын сому, каяка барсаң да сен Кыргызстан гражданысың, каяка барсаң да сен Кыргызстан продукциясын сатып аласың, ичинен соода саттык жүргүзөсүң. Ошон үчүн сомго өтүү процесси бизде небагы эле башталган. Бирок баягы эми ачык айтканда бир аз ийип алган байлыктарын бир аз деп коелучу, көп деле эмес. Эми дүйнөлүк масштабта көп деле эмес. Бир аз байлыктары бар, байларыбыз бар. Ошолор эле кичине чиренип кыйынсынып анан болгон байлыгын ошо доллар менен чет өлкөгө сактап келишет дагы. Анан доллардын жүрүшүн Кыргызстандын ичинде жүргүзбөй аткан дагы ошолор да. Анан эми биз өзгөчө
импортка көз каранды болгондан кийин Кытайдан товарды алганда долларга алчубуз. Эми биз Кытайдын юаннан алсак, бизде эч кандай проблема болбойт. Соода сатыкты, ореки, карагай, сарагай, темир, семир, нефти, газ деген булардын баарын Россиядан алып атабыз. Аларды рубль менен алсак, эч кандай проблема болбойт. Казакстан менен деле теңгеге, рубльга, юанга өтүп соода кылсак эч проблема болбойт. Бир операциясын доллар менен кылсак эч проблема болбойт. То есть биз ошо чет өлкөлүк валюталардын көз карандылыгынан чыгабыз да. Ошого чоң мамлекеттер мүмкүнчүлүк береби? Коңшубуз Кытай, Россия менен тыгыз байланыштабыз. Алар өздөрү ушуга аракет кылып атат. Мисалы үчүн Кытайга өз юаны менен соода кылыш өтө кызык. Мейли аз тырмактай эле болот, алар үчүн биз 0,01% эле болот соода сатканда. А бирок баары бир ошол деле бир мамлекет бизге кошулду деген бул саясий чоң нерсе да. Россия менен болуп атат. Сауд Арабиясы менен жакында түзүштү, Иран менен түзүштү мындай маселени бири менен бири. Эми булар Индия өкө мисалы, Индия өкө эле тил табышып, баягы тыйтың-пыйтыңы токтоп, чек ара талашкан тыйтың-пыйтыңы токтоп эле өкө бири менен бири эле өз валюталары менен соода кыла баштаса, доллар өзүнөн өзү эле азайып калат. Бул жерде тескерисинче ошо биз деле ошо бир жалгыз долларга байланып, анан доллар менен сатып соода кылган өлкөлөрдөгү кризистер бизге деле тие берсе, биз деле кыйналабыз. Негизи канча ондогон жылдардан бери ушул доллардын бүт дүйнө жүзүндөгү үстөмдүгү сезилерлик эле байкалып, дээрлик бардык мамлекеттердин экономикасында таасири күчтүү болуп турбадыбы? Болуп турган бул жерде деген ири мамлекеттер, ири державалар өз ара товар алмашууда анча мынча нерселерге экономикалык кыйынчылыктарга моюн бербей, бири бири менен алаканын тез жүргүзүп кете алат да. Туура. А майда мамлекеттердин экономикасы кандай болот? Эми булар дагы биздин Кыргызстан сыяктуу эле ким менен көп алака кылса, ким менен көп соода сатык жүргүзсө, ошолордун валютасы менен иштей берет. Ошолордун валютасын өзүнүн жанагы резерв деп коет, валюта резерв деп коет, өзүнө кылып алат. Мына бекеринен айтылган жок да, бир полярдуу эмес, көп полярдуу бололу деген сөз. То есть бир эле өлкөнүн валютасына байланбай, өзүбүз ким менен көп соода сатык кылсак, ошолордун валютасы менен биргелешип иштейли деген мааниде да. Эми бул бүгүн эле доллар жоголот дегенден алысып барыш керек. Бул доллар жоголор үчүн дагы ондогон жылдар керек. Азастап, акырындап соода сатык бир башкача системага, башкача калыпка түшкөн мезгилде анан ошондо болот. Анан бир чоң проблема дагы. Баары бир ошол бизде 200 ашык ар кайсы мамлекеттер бар да. Ошолордун баардыгы бир калыпка келиш үчүн балким алтынды баягы дүйнөлүк эквивалент кылып алып келеби деген суроо туулуп атат. Же бир кайсы күчтүү, эң күчтүү мамлекеттин кайра эле Кытайдын юанына байланып калабызбы деген суроо да туулат да. Бул чоң маселе, чоң проблема. Ошондуктан мына азыр жанагы валюталар чыгып атпай, кагаз эмес. Эрки валютачы интернет аркылуу иштеген. Криптовалюта. Криптовалюталар чыгып атпай, ошолордун формасына өтүү маселеси да каралып атат. Кытай тарабынан да каралып атат. Жанагы бир кур бир жол, же болбосо ШОС'тун алкагында же Улуу Жибек жолунун тегерегинде ошо криптовалюта сыяктуу бир жалпы өлкөлөр пайдалана ала турган бир фонд түзүүчүлөр менен иштейбизби деген. Мен мындай эле мисал үчүн 100% бир эле мамлекетте болбойт, криптовалюта ар бир өлкөдө өзүнүн экономикасына жараша болот, ошол фонд менен иштей берет. Муну дагы мындай системага салып иштеп чыгыш керек. Бул только азыр ой. Буга чейин мына адамзат ушул дүйнөлүк экономика бир канча жолу финансылык кризистерди көрбөдүкпү? Буга чейин ушул экономикалык кризистер болду, мына 2008 финансылык кризис болду айтып атпайсызбы? Бул жолу банк кризиси болбойбу дүйнө жүзүндө? Америкада эми башталды, бирок бул алардын ар кимдин өзүнүн баягы банктарынын ичине жараша болот, канчалык деңгээлде жанагы бумажный деп коет, пустой пузур ичинде толтура абасы бар карыздары болсо ошо банктар жарылат сөзсүз түрдө. Бул өтө чоң маселе, курч маселе. Бул дагы бүгүнкү күндүн маселеси болуп турат. Даже Американын өзүндө бул финансылык кризистин экономикалык кризистен эмне айырмасы бар? Финансылык кризис именно ошо банкка, валюта системасына, резервтерге тиешелүү.
инфляцияга тиешелүү болуп калат. Экономикалык криз ал товар менен байланыштуу. Эми мындан ары экономикалык криз болбойт. Именно финансылык криз болот. 2008 жылдан кийин 2011 жылы бир аз болуп барып токтоду. Анан айтылган ушундай азыр тенденция финанс кризиси жылдан жылга аралыгы азая берет, кыскара берет. Канчалык деңгээлде дүйнө жүзүндө ошо жанагы воздушный дейт, аба толгон финансылык кагаздар көп болсо ошончолук бул кризис тез-тез кайталанат, анан оор болушу ыктымал да. Андыктан эми биздин Кыргызстан бул жагынан алганда биз чындыгында өзүбүздүн ички жогоруки мен такай айтып келем, Кыргызстандын экономикалык потенциалы абдан жогору. Элибиздин жашоосун эгерде жакшылап уюштуруу иштерин жүргүзүп, жакшылап башкаруу иштери болуп, жакшылап бир кандайдыр бир деңгээлде жөнөлө демократия деп демократияны анархияга айлантып, ырынок деп ырынокту уурулукка, коррупцияга айлантып жибербей, татынакай эле үй бүлө сыяктуу мамлекет башкара ала турган кишилер болуп ушул ишти алдыга жылдырып кетсе, биз ушул жанагы дүйнөлүк чоң финансылык кризистерге анчалык кабылбайбыз. Болот 10%, 20% толук болушу ыктымал, андан биз кача албайбыз. А бирок өзүбүздүн кылган ишибиз аркылуу ушул финансылык кризистен биз анча кыйналбайбыз деп ойлойм. Мына ушул дүйнөлүк экономикадагы өзгөрүүлөр ушул дүйнөлүк жана доллар, американын доллардан баш тартуу, анан ары кемесе өзүнүн улуттук валютасына өтүү процессинде ушул Кыргызстан кандай багытты кармаган туура и банк секторунда кандай туура саясат жүрүш керек? 30 жылдан бери такай эле бизде как будто ошо финансылык көз карандысыз да, как будто дейт. Мындай бир караганда бир эркин эркин өзүбүз каалагандай жүргөндөй сезилебиз. А чындыгында фактически биз эл аралык валюта фондусунун жана дүйнөлүк банктын карамагындабыз. Алар кандай бизге жол көрсөтсө, кандай чечим кабылса, алар биз ошолор менен иштеп келебиз. Себеби жөнөкөй эле мисал мамлекет бюджетти бекитип атканда Минфин, биздин Минфин бюджеттин проектин түзөт да, аны эл аралык валюта фондусуна көрсөтөт. Биз ушу бюджет түзүп атабыз, кирешибиз мынча, чыгашыбыз мынча, дефицитибиз мынча болуп атат, чыгашанын багыты мындай болуп атат, ошо дефицитке жардам бере аласыңарбы? Дагы. Кредит бере аласыңарбы? Мурунку кредиттиңерди жоесуңарбы? Жойбойсуңарбы? Процентин азайтасыңарбы? То есть суранат да. Суранат. Бюджетибиз туура эмес экенин силер уруксат бергиле деп. Анан алар карап көрөт да айтат. Мисалы үчүн баланча жака аз бергиле, түкүнчө жака көп бергиле. Эми ачык открытым текстем айтпайт, бирок түшүндүрүп айтат да. Анан кийин аны эл аралык валюта фондусу жараткандан кийин ал бюджетти көтөрүп алып парламентке келет. Так бүттү. Биздин мамлекет чечкен. Анан биздин парламент болсо эми бирөө мектебинин айнегин сурайт, бирөө тиги айылынын туалетин сурайт, ушуну куруп берсең деп министрден. Ошентип атып анан эптеп-септеп жанагы бюджетти бекитишет. Бюджет толугу менен эл аралык фондунун чечимине көз каранды. А дүйнөлүк банк болсо биздин улуттук банктын программасын бекитет. Улуттук банк программа түзүп биз айтып аткан, азыркы айтып аткан финансылык кризистен чыгуу же болуу, же болуу мүмкүнчүлүгү, банктар криз болобу, болбойбу сыяктуу маселелерди ошо улуттук банктын программасында каралат. Келечекте 5 жылда кандай иштейбиз, канча айлыкты көтөрсөк болот, тигил бул деп анан кийин келет. А дүйнөлүк банк айтат, проценти мындай койгула, тигинсин тигиндей койгула, мунусу мындай койгула, болбосо инфляция болуп кетет, болбосо тий болуп кетет, болбосо ал болуп кетет деп. Ошон үчүн жанагы банктын, биздин банктын учетный ставкасы абдан жогору. Коммерциялык банктардын кредиттин ставкалары 28-30%ге чейин жетти, андан да көптөрү бар. Ал эми микрокредиттик организациялардыкы болсо, аларды 40-50%ге чейин экен. Ошентип бизде экономикалык өнүгүү жок. Орусу да мүмкүн эмес. Пока арзан кредит, көп акча болмоюнча Кыргызстан эч качан өнүкпөйт. Андыктан биз эч качан финансылык бул көз карандылыктан чыкмайынча өнүкпөйбүз. Ошон үчүн өзүбүздүн өз алдынча түзгөн бюджетибиз болуш керек, өз алдынча түзгөн экономикалык проектибиз болуш керек, өз алдынча банктын акча кредит саясаты болуш керек. Мына ошондо
Al dağı olsa imenine ekonomikanı önüktürüge bir bağıtta jumşalışı gerekti. Ama oşunda önüge ola, oşunda biz janağı dünyalık krizisten kutulabız. Finansı krizisinden alayım. Bak hazır Dünyalık Bank menen El Aralık Valyuta Fondu turganda bir jağanan kak bitti jönökөйлү. Эркин биз Кытай менен деле, Казак менен деле, Орус менен деле соодагылык кылып атабыз. А бир жагынан бюджетибиз көз каранды. Бюджеттин тышкы карызыбыз көбөйүп атат, ички карызыбыз көбөйүп атат. Баары бир Кыргызстандын ичинде билинбеген инфляция бар. Аны да толук беришпейт. Мына тиги ковиддин кийин канчалык деңгээлде өстү бизде баа. А айлыктарды бир мугалимдер ким көтөргөнсүдү. Бирок ошол эле маалда баалар өсүп атат андан 2 эсе 3 эсе. Мына ушундай проблема бизде өтө коркунучтуу да. Андыктан биз кимге багытта барып мындай бир баш коюп умтулушубуз керек. Биз кайсы өлкө менен көп кызматташтык ошо менен. Бул соода саттык жагында. Мына Россия деле көп эле карыз берип атат. Кытай деле берип аткан. Эми айтышты Кыргызстанга бербейли коюп чыры көп экен. Биздин акчаны тиги алып алып өздөрү жеп алып эле анан бизди күнөөлөй берет экен деп акыркы баягы кумтөрүүсүнөн эме тетишүүнөн кийин булар өздөрүнүн инвестициясын Тажикстанга, Өзбекстанга буруп кетти. Кыргызстандан бүт дээрлик инвестиция салбай чоң-чоң бизнесмендер качып кетти. Биз өзүбүздүн чыр чатагыбыз менен тескерисинче өзүбүзгө өзүбүз проблема түшүп атабыз да. Как будто проблема чечкенсип атат, бирок проблеманы тескерисинче түзүп атабыз. Андыктан биз кошуна колоңдор менен жакшы мамиле кылыш керек. Инвестициялык климат деп ошону айтат. Тегерегибиздеги чоң-чоң өлкөлөр менен мамиле жакшы болуш керек. Жанагы көп векторлуу дегенди мен жакшы түшүнө бербейм, жактырбайм. Көп векторлуу болгондо жаныңдагы кошуна артыкпы же алыстагы тууганың артыкпы деген кыргыздын сөзү бар. Алыстагы бир туугандан жаныңдагы кошуна артык дейт. Себеби кошунадан качып кете албайсың. Кошуна сенден качып кетпейт. Сен өмүр бою түбөлүк сен ошону менен жашайсың. Демек биздин мамилебиз кайсы гана тарабы болбосун кошуналар менен болуш керек да. Маегибиздин соңунда биздин ушул жарандарыбызга да карапайым жарандарыбызга ишкерлерибизге ушул доллар менен соода алака жүргүзгөн же болбосо ошол доллар менен өзүнүн байлыгын сактаган жарандарыбызга кандай кеңеш берет элеңиз? Эми эч кандай проблема жок азыр доллар. Биздин ичибизде Кыргызстандын ичинде деле жүрүп атат. Баары бир банктар аркылуу болбосо да ар бир киши курсу түшүп кетпейби? Жок. Доллардын курсу түшпөйт. Эч качан түшпөйт. Себеби бизде импорт почти. Импорт 80% импорт бүт. Ошо менен соода кыла турган өлкөлөр деле ошо долларды алышат. Биздин жанагы бизнесмендер деле ошо доллар менен кылышат чет өлкөлөр менен. Азырынча бизде юань, рубль тиги буларды мындай анчалык мындай эмеси жок, таасири жок. Сом менен алар деле кызыгып кылып жиберишпейт. Сомду болгону казактар алат бизден, өзбектер алат. Чек арабыз бир ары бери өткөндө сом керек аларга. Анын үстүнө сом теңгеге караганда кичине стабилдүү. Эми түшүндөгүндө бизде болгон резервдин баарын ушул сомдун стабилдүүлүгү үчүн жумшайбыз. Биз экономикабызды жумшабайбыз. Именно резервибизди жумшайбыз. Бул өтө тескери саясатта өтө тескери туура. Кандай болуш керек эле негизи? Негизи биз чыгарган ички дүн продавибиздин материалдык базасы ошо биздин сомдун базасы болуш керек. А биз тескерисинче улам сомдун курсу түшкөн сайын баягы катып койгон акчабызды чыгарып атабыз. Улам катып койгонубузду чыгарабыз, кайра тияктан карыздап келебиз. Чет өлкөдө жүргөн балдарыбыз доллар жиберет, диягалары жиберет, Европа жиберет, же рубль жиберет. Ошону алып алып кайра биздеги тиги өзүбүздүн ички дүн продукциянын эсеби деп коебуз. Фактически бизде сырттан келген акча ички дүн продукциянын бир 50-60% түшөт. Өзүбүз чыгарган продукция кыйрат кыйратыбыз 50-60%. Мында бизде ситуация ушундай да. Маанилүү маегиңизге чоң рахмат, урматтуу Айылчы мырза. Урматтуу замандаштар, биздин бүгүнкү студиябызда экономика илимдеринин доктору Айылчы Сарбаев мырза болду. Эмки эфирден көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.